Биздин квартальный мынтип таштандыны өзүнүн машинасына салып, ташып чыгарып атат бул жерден. Квартальный баары эле ушундай болсо. Экем кылың карык, бирок кыргыз, кыргыз бойдон калган. Мен миң өлүп, миң тирилген, мен ушундай калкмын. Баатыр Манас атам болгон, ал менин гана атам. Миң талашып, миң кырылган, Манас Кыргыздан чыккан. Алга, кыргыз, алга! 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 Арак ичкендер бакка таштабагыла, паркты загрязнять этип атасыңар. Пожалуйста, таштабагылачы. Парк жакка барсам, баардык жакта дагы, башка жакта дагы мусорка бар экен. Көп бекен таштандылар. Анан сен тазалаганга жардам берип атасыңбы, Амирчик? Амирчик, сен канча жаштасың? 5тесиң, азаматсың, э? Сына бек турган кылым карык, жылдар Таштандыны сен өтүп ушинтип чыгарсаңбы? Умтулган баатырыбыз Манас, чыккан баатыр болгон баласы. Арасынан кыргызымдын чыккан тайлак баатыры. Ар кай жеринен, жеримдин ар ким жети жагынан чыккан байтик баатырыбыз Курманбегибиз. Шабдан чыккан экен баатырыбыз, атакер табылды. Кыран күчтүү болгон экен Балбай деген баатырым. Кожомкулдай күчтүү балбаныбыз чыккан кыргызда. Баатыр энелерим болгон Курманжан даткабыздай эне, баатыр Жаңыл мырза менен чыккан кыз Сайкал. Айта берсек, эч түгөнгүс, азыр деле көп алар. Ошондуктан улуу элиме эч бириң теңелгис. Ташка тамга баскан кыргыз, тарых беттен чийилгис. Алга, кыргыз, алга! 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 Жагабы, жакпайбы сага, улутум болсо кыргыз. Мен кыргызмын, жакшы көргөн беш бармак менен кымыз. Күндөп түндөп Манас айткан, укмуш черткен комузду. Гүлүк атты мендей чапкын көрдүңбү жер?